Ден соолук бул өмүр шамы, жашоо берген. Дени сак журт мыкты тукум улап келген. Адамдарга жан дилден көмөк берип, ак халатчан медиктердин иши кенен. Ушул жылы тыным билбей ак кызматта күнү түнү иштеп, жаны тынбады да, өз камын ойлобой, эли үчүн берген ант убадасын бузбады да. Сыймыктанам, жакындарым, ак халатчан, колу жеңил медиктер го эл баалаган. Майрамыңар куттуу болсун, асылдарым, куттук айтып, бүт дүйнөгө даңктанам. Силер бар өмүр улап, сак болгун деп эскерткен, жатып калса колдон таяп, аракетти көп эткен. Азыркы бул оор кырдаалда күйүп бышып күнү вирус менен тең алышып иштеп келет эл менен. Гиппократ антын ичкен мыкты медик өзүңөр, талбай окуп, көп жылы кыйынчылык көрдүңөр. Жан дилден сүйүп ушул кесипти, ысык суугун татып, бүгүн көндүңөр. Тобук элге салып коюп өз өмүрүн эл үчүн, жугуштуу бул илдет менен күрөшкөнү бир бүтүн. Кыргызымдын медиктери, ак халатчан, ак дилдүү, силер бар тынчып жашайт бул өлкөдө ар түтүн. Урматтуу кыргыз элинин медицина кызматкерлери, жалпыңыздарды майрамыңыздар менен чын дилден куттуктаймын.